Ассалому алейкум, достор! 1 сом акча салбай ушундай доллар тапкыңыздар келеби? Мисалы, мен 15 доллар чыгардым эле, 2 доллар комиссия кетип, 13,8 доллар түштү. Бул кайсыл жумуш деп отурсаңыз, видеонун аягына чейин көрүңүз, мен сизди толук тааныштырып өтөм. Мен бул жумуштан уже үчүнчү жолу акчаны чыгарып жатамын. Азыр историядан көрсөтүп берем. Алгач катталганды көрсөтүп берейин. Сиздер катталууда эки паролдон коесуздар да. Биринчи дайыма кирүүчү пароль коесуздар, вход киресиздер го телефон номер же email аккаунт аркылуу, анан кийин пароль жазып киребиз. Ошол паролду бул жерге түзөсүздөр, экөө окшош болсун бул жерге. Анан торговля дегенге дагы башка пароль түзөсүздөр да. Ал эмне үчүн керек? Бизге акча чыгарып атканда керек болот. Акча чыгарып атканда башка пароль коебуз да. Ошон үчүн сөзсүз түрдө жазып алгыла, эстеп кала турган пароль койгула, кийин акча чыгара албай көйгөй болуп жүрбөсүн да. Торговля дегенге башка, анан могу жака башка пароль коесуңар. Мына паролду эле кайра кайталап жазасыңар, окшош болуш керек да. Код приглашения ушундай болуп калсын. Анан могул жерден социалдык сеттерде, мисалы, WhatsAppты тандай турган болсоңор, мына жерге 996 773 деп WhatsApp номериңерди жазып коесуңар. Телеграмды тандай турган болсоңор, username жазасыңар. Өзүңөр каалаган нерсени тандасаңар болот. Андан кийин зарегистрироваться почта деген жерге өзүңөрдүн email почтаңарды жазасыңар. Андан кийин бул подача дегенди басабыз. Аны басып киргенден кийин ушундай чыга берет. Муну иксти басып коебуз, эч кандай бир нерсенин ролун эле ойнобойт. Биз көбүнчө YouTube, Instagram, Facebook, TikTok аркылуу задание аткарып иштейбиз. Сиздер биринчи катталганда уровень VIP нолдо болосуздар. Андан кийин могул жерди бассаңыздар, задание берет бир күндө. Мен уже бүгүн заданияны алып койгонмун. Ушу задание берет дагы, моя задача деген жерде ушундай болуп тизилип заданиялар берет, ар бирин аткарасыздар. ТикТокко катталасыздар, Ютубка катталасыздар, болду. Ошо бир күндө төрт, беш, алты задание берет, ошону эле аткарып коесуздар. Мисалы, мен аткарылган заданиялар мына бүгүнкү күндө, так, мына Инстаграмдан экөө, Фейсбук, Ютуб баардыгынан экөөдөн берилген да. Ошондо мага сегиз заданияга 0,62 цент доллардан төлөп берди. Эми караңыздар, меники могул жер VIP 1 болуп турат, сиздердики VIP 0 болот. VIP 1ге өткөндө гана акчаңыздарды чыгара аласыздар, ага чейин чыгара албайсыздар. VIP 1ге өтүш үчүн башында 10 реферал каттап эле VIP 1ге бесплатно өтүп алсаңыздар, азыркы учурда 30 реферал кылып койду. Айрым учурларда 20дан ашса эле уже жаза берсеңиздер деле болот админдерге, өткөндөр өтүп эле атат VIPкечи. Мен чыгарган акчаларымды азыр мына жерден көрсөтүп берейин. Выполнил деген жерде мына бүгүн 15,80 доллар чыгардым, 15,8, кечээ 12, 12,5, андан кийин наркысында 11 доллар, почти 11 доллар чыгаргам. Ар бир чыгарган акчабызда 2 доллар комиссия төлөйбүз. 10 доллар чыгарабызбы, 100 доллар чыгарабызбы, 2 доллар комиссия төлөйбүз да. Мына 15,80ден мага уже 13,80 келип түштү. Binance биржама чыгардым эле. USDT TRC20 сетте, трондун сетинде чыгарабыз. Андан тышкары сиздердин күнүнкү доходуңуздар бул жерге жазылат. Анан мына жерде общий баланс болот, ушул жерди гана чыгара аласыздар да. Моя команда деген жерди дагы сиздерге тааныштырып өтөйүн. Бул жерде эгерде VIP 1 тарифке өтөм десеңиздер, мына биринчи уровеньде 30, мына жер 30 болуш керек. 30 болгондо анан VIP 1 тарифке өтө аласыздар. Эгерде VIP 2 тарифке өтөм десеңиздер, анда ушул VIP 1 тарифке өткөн рефералдарыңыздын саны 12ни түзүш керек. Ошондо гана VIP 2ге бесплатно өтүүгө болот. VIP 2нин дагы аябай чоң мүмкүнчүлүктөрү бар экен. Күнүнө 25 доллардан кем эмес иштегенге болот экен. Мисалы, азыр биз бир күндө 7-8 доллар иштеп атпайбызбы, 5, 6, 7, 8 доллар, ар кандай. А VIP 2 тарифинде ошо 25 доллардан өйдө иштегенге болот экен да. Анан кийин буга чейинки тааныштарымдан дагы, мисалы үчүн, мен. Реферал катта албаймын, 10 адам каяктан табам деп жүрдүм эле. Туугандарымдыкын эле каттадым, кошуналарымдыкын ар бирине кирип эле каттап, каттап, 10 реферал кылып эле уже VIP 1 тарифке өтүп алдым. Күнүнө мынча акчадан таап атам деген адамдар да болуп атат да. Эми караңыздар, ошол башында айтып: «Эй, иштеп алгыла, акча чыгып атат, анткиле, мынткиле», — десек, энебегендер эми 30 рефералга шарты өзгөрүп жылганда, азыр деле кеч эмес деп чуркап жүргөн учуру. Себеби бул жактан акча чыгып атканын көрсөтүп эле атабыз и көрүнүп эле атат. Акча чындыгында бул жакта чыгып атат. Эми биринчи катталганга 3 доллар алса болот негизи. Кантип алыш керек аны? Сиздер биринчи катталганда именно ушул жерди скриншот кылып жөнөтөсүз. Скриншот кылып аласыздар дагы, мен описанияга админдерди жазып коем, ошол админдерге WhatsApp же Telegram аркылуу ошол скриншотту жөнөтөсүздөр. Андан сырткары өздөрүнүн официальный Телеграм каналы бар, ошол Телеграм каналына катталып, аны дагы катталдым деп скриншот жөнөтсөңүздөр, сиздерге бонус катары 3 доллар салып берет, 3 доллар бонус кылып салып берет. Андан кийин көбөйтүп чыгара берсеңиздер болот. VIP 1 тарифине өтө элек жатып деле, мисалы, мына жерден күнүмкү заданияларды күндөн күнгө калтырбай аткара берсеңиздер, акчаңыздар чогула берет. Анан бир күн VIPке өтөсүздөр да, сразу чыгарып аласыздар ал акчаларды. Так, мен описанияга өзүмдүн Телеграм группамды калтырып коеюн. Ушул группада мындай сүйлөшөбүз, суроолор болсо берип, бири бирибизге жардам беребиз. Ошондуктан админдер дагы ушул жакта жайгашкан, видеолору дагы бар, описанияга коюп коем. Ошол жактан, так, описание аркылуу кирип, ушул жака группага кошулуп алыңыздар.